Биологиялык ар түрдүүлүк адам затынын жакшы жашоосу, экосистемалык кызмат көрсөтүүлөрдүн иштеши үчүн орчундуу негиз. Ал калктын жашоосун камсыздоо менен экономикалык өнүгүүдө маанилүү ролду ойнойт жана туруктуу өнүгүү максаттарына жетишүүдө, анын ичинде жакырчылыкты азайтууда милдеттүү шарт болуп саналат. Кыргыз Республикасынын аянтынын дээрлик 90% деңиз деңгээлинен 1500 метр бийиктикте жайгашкан. Өлкөнүн тоолуу экосистемалары өсүмдүктөр менен жаныбарлардын уникалдуу жыйындыларынын тирөөчү катары болуп эсептелет. Бул тоолуу аймактын аянты био ар түрдүүлүктүн экосистемалык эле эмес, түрлөрдүн деңгээлинде дагы жогорку даражадагы жыштыгы, топтору менен айырмаланат. Био ар түрдүүлүктүн Кыргыз Республикасында кыскаруунун негизги себептери түрлөрдүн жашоо аянттарынын жалпы кыскарышы. Био ар түрдүүлүктүн бөлүнгүс компоненттери болуп жердеги жашоонун бардык түрлөрү эсептелет. Анын ичинде экосистемалар, жаныбарлар, коозу карындар, микроорганизмдер жана генетикалык түрдүүлүк. Био ар түрдүүлүктү сактоодо маанилүү биологиялык ресурстарды корголуучу аймактарда же алардын чегинен тышкары сакталышынын жана туруктуу пайдаланууну камсыз кылуу менен биологиялык ресурстарды жөнгө салат жана сарамжалдуу пайдаланат. Табигый шарттарда жашоого мүмкүнчүлүгү жетиштүү түрлөрдүн топторун сактоо жана алардын табигый жашоочу жерлеринин экосистемаларын коргоого көмөк көрсөтөт. Корголуучу аймактарга жакын жайгашкан жерлерде ал аймактарды сактоого көмөк көрсөтүү максатында экологиялык негизделген жана туруктуу өнүгүүгө жардам берет. Кыргыз Республикасында дүйнөдөгү өсүмдүктөр түрлөрүнүн 2% өсөт жана дүйнөлүк жаныбарлар дүйнөсүнүн 3%-нан ашык түрлөрү кездешет. Бул өтө көп. Өлкөнүн аймагында ар түрдүү экосистемаларда вирустар, бактериялар, коозу карындар, өсүмдүктөр жана жаныбарлар бул сандын 2-ден 3 бөлүгүнүн ашыгы жаныбарлар организмдери болуп саналат. Кыргыз Республикасынын жаныбарлар дүйнөсүнүн эң ири группасы болуп корт кумурскалар саналат. Алар омурткалуу группасына кирген жаныбарлар. Азыркы күндө төр балыктар, 70 жер сууда жашоочулар, сойлоочулар, канаттуулар, сүт эмүүчүлөр. Бизди курчаган тирүү организмдердин көп түрдүүлүгү аныкталган ички түзүлүштөн турат. Бул түзүлүш бири-бирине баш ийет. Органикалык дүйнөнүн толук чыпчыргасын бери камтыган системасын, табигый системаны түзүү мүмкүн. Адамзат пайда болгондон баштап айлана чөйрө, өсүмдүктөр жана жаныбарлар дүйнөсү табиятта пайда болгон окуялар жана жараяндардын сырдуу жактарын үйрөнгөн. Алардан келечектеги жашоосунда пайдалануу алгачкы тажрыйбаларга ээ боло баштаган. Адамдын табият жана анын курамдык бөлүктөрүнө болгон мамилеси табияттагы окуя жараяндардын маанисин үйрөнүү илимий билүүнүн негизин пайда кылган. Байыркы доордо илимий билимдерде биринчи формасы табият философиясы эле. Табият философиясынын объекти табиятта пайда боло турган окуяларды үйрөнүү болуп саналат. Биология тирүү материянын түзүлүшү, алардын жашоо турмушу, органикалык табият менен өз ара мамилесин үйрөнөт. Тирүү материянын системалуу түзүлүшү, тирүү табият дүйнөсү ар түрдүү, түзүлүшү жактарынан түрдүү татаал даражасына ээ болгон биосистемаларды өзүнө жайлаштырат. Биологиялык система өз ара жакын жана өз ара таасир көрсөтүүчү, кандайдыр бир аткаруучу, өнүгүүчү, өзүн пайда кылуу жана айлана чөйрөнү ылайыкташуу жөндөмдүгүнө ээ болгон биологиялык объектилерди өзүнө бириктирет. Мисалы, гүлдүү өсүмдүктөрдүн тамыры, сабы, жалбырагы жана мөмө сыяктуу органдардан пайда болгон биологиялык система. Өсүмдүк бүтүн организм, анын бардык вегетативдик жана генеративдик органдары өз ара байланышта болуп, өсүмдүктөрдүн көбөйүүсүн жана сырткы чөйрөгө калыптануусун камсыздайт. Индивиддер бүтүн бир организм болуп, алар органдар системаларынан, органдар системалары органдардан, органдар тыкандардан,
ткандар клеткалардан түзүлгөн. Тирүү организмдердин эң кичине бирдиги клетка болуп саналат. Клетка өзүнчө бир клеткалуу организм катарында да, ошондой эле көп клеткалуу организмдин бир бөлүгү катарында да бардык турмуштук сапаттарды пайда кылат. Биологиялык системалар бири-бири менен келип чыгышынан гана эмес, мүмкүн алар ортосунда өз ара таасир этүү аркылуу пайда болуучу, ошондой эле сырткы чөйрө байланыштары менен да үзгүлтүксүз байланышкан. Биологиялык системалар табияттын тарыхый өнүгүүсүнүн натыйжасы болуп эсептелет. Алар өзүн өзү башкаруу, өнүгүү, көбөйүү, курамдык бөлүктөр ортосунда өз ара таасир этүү туруктуулугу жана тең салмактуулукту пайда болуусу менен мүнөздөлөт. Табиятта тарыхый өнүгүүнүн натыйжасында пайда болгон биосистема тең салмактуулуктун бузулуусу, экологиялык системалардын структурасынын өзгөрүүсү, кээ бир учурларда алардын жок болуусуна алып келет. Түрдүү организмдер жамааты алар чөлдөрдө, түндүк кеңдиктеринде, экватор, деңиз жана океандарда, топуракта жана тоолордо да кездешет. Ар кандай биосистемалар өңдө бир бүтүн, туруктуу система болуп, анын бул касиеттери заттардын мезгилдүү айлануусу аркылуу камсыздалат. Организмдер чөйрөдөн жашоо шарттары үчүн зарыл болгон бардык продукцияларды кабыл алат. Ошондой эле чөйрөгө заттардын алмашуусу продукцияларын ажыратат. Жашоо чөйрөсү организмдин жашоосу үчүн гана эмес, географиялык жактан таркалуусуна дагы өз таасирин тийгизет. Айрым факторлор организмдердин жашоосу үчүн аябай керек болсо, айрым факторлор организмдер үчүн азыраак мааниге ээ болуусу мүмкүн. Мисалы, балык денесинин сүйрүү фигурасы алардын суу чөйрөсүндө аракеттенүүсүн жеңилдетсе, суусуз чөйрөдө өсүүчү өсүмдүктөр жалбырактарында же сабында суу топтоого ылайыкташкан. Чөйрө жана тирүү организмдердин өз ара байланыштуулугу, өз ара таасирлери организм чөйрө системасындагы негизги мыйзам ченемдүүлүк болуп эсептелет. Тирүү организмдер өз кезинде чөйрөгө чоң таасир көрсөтөт. Бул биринчи кезекте организмдин ушул чөйрөдө жашап жатканы менен белгиленет. Тирүү организмдер азыктанат, дем алат, айлана чөйрөгө заттар алмашуусунун калдыктарын ажыратат, өсөт, өнүгөт, аракеттенет. Организмдин бул турмуштук жашоосу аркылуу жашоо жайынын аба курамы, топурак структурасы, суунун тазалык даражасы өңдүү көрсөткүчтөрдү өзгөртөт. Жер жүзүндөгү тирүү организмдер үчүн 4 түрдүү жашоо чөйрөсү бар: суу чөйрөсү, кургактык аба чөйрөсү, топурак чөйрөсү жана тирүү организм чөйрөсү. Ар бир чөйрө өзүнө ылайык шарттарга ээ. Тирүү организмдер бир же бир канча чөйрөдө жашоосу мүмкүн. Жашоо алгач пайда болгон чөйрө суу чөйрөсү болуп эсептелет. Тирүү организмдердин жашоо аракетинин натыйжасында топурак калыптанган жана айрым организмдер топуракта жашоого ылайыкташкан. Жер жүзүндө эң кең таралган жашоо чөйрөсү болуп океандар, континенттердин суу сактагычтары жана жер асты сууларын өз ичине алат. Суу жогорку тыгыздыкта тунуктук, чоң жылуулук жыштыгы жана жылуулук өткөрүүсү, муздаганда кеңейүү сыяктуу касиеттери менен бир катар кычкылтек өлчөмүнүн аздыгы, жарыктыгы, кем өткөрүүсү менен да мүнөздөлөт. Суунун аракеттенүүсүнүн натыйжасында суу чөйрөсүндө жашоочу организмдер кычкылтек жана азык заттар менен камсыздалат. Чоң жылуулук жыштыгы, ээлиги жана жылуулукту өткөргүчтүгү үчүн кургактык чөйрөсүнө караганда суу чөйрөсүндө температура аз даражада өзгөрөт. Бир клеткалуу балырлар, медузалар, ракс малдуу денесиндеги түрдүү бутактары суу менен таасирденүү касиетин ашырат жана алардын сүзгүчтүгүн камсыздайт.
балыктардын суу бетине көтөрүлүшү же анын түбүнө түшүшү, суунун белгилүү бир катмарында кыймылсыз туруусу сүзгүч шары менен байланыштуу. Аба башка экологиялык факторлор сыяктуу тирүү организмдерге түздөн түз жана кыйыр түрдө таасир көрсөтөт. Анын түздөн түз таасири экологиялык жактан мааниге ээ эмес. Шамал, температура жана нымдуулук сыяктуу негизги экологиялык факторлордун таасир мүнөзүн өзгөртүрөт жана организмдерге механикалык таасир көрсөтөт. Органикалык заттар жана чириндинин минералдашуу жараяндары аркылуу топурак өсүмдүктөрүнүн азыктанышында негизги орунга ээ болгон азот, фосфор, күкүрт, кальций сыяктуу элементтердин топурак курамында топтолуусун камсыздайт. Тирүү организмдердин жашоо аракети жана өнүгүүсүнүн экологиялык факторлорунун бир гана минимум чек арасы гана эмес, максимум чек арасында секиндетүүсү мүмкүн. Белгилүү факторлордун кең өлчөмдө өзгөрүүсү, чыдамдуу түрлөр чек аралардын кеңдиги ушул фактор эври кошумчасы аркылуу белгиленет. Жарыктыкка зарылчылдыгы ар түрдүүчө. Өсүмдүктөр жарыктыкка болгон талабына карай төмөнкүдөй экологиялык топторго бөлүнөт. Жарыктыкты сүйүүчү өсүмдүктөрдүн бутактары бири-бирине көлөкө калбастан өсөт. Бул өсүмдүктөрдүн жалбырак пластинкалары калың болуп, сырты мум менен оролгон жалбырак оозчолору көп болот. Өсүмдүктөрдүн жашоо шарттары көп тараптан айлана чөйрөнүн температурасына байланыштуу. Жылуулукту сүйүүчү өсүмдүктөр тропиктик, субтропиктик климаттык чөлкөмдөрдө, ошондой эле күн жылуу болгон чөлкөмдө өсөт. Суукка чыдамдуу өсүмдүктөр жер шарынын суук жана өзгөрүлүүчү климаттык чөлкөмдөрүндө таралган. Эволюция жараянында өсүмдүктөр температурага карата биохимиялык, физиологиялык, морфологиялык адаптациялар, ыңгайлашуулар пайда болгон. Мына ошентип био ар түрдүүлүк жер шарында түрдүү мааниге ээ болуп, ар түрдүүчө кызмат кылат.